tar jol taygak geçüü kıyınçılık uçurunda biz tuğra yol görsötüp yaşlarga özübüzdün akılıbızda aytıp janagı bolup atkan maselelerdin barın tuğra çeçüüge biz özübüzdün oyubuzdu aytıp koşulalı dep turabız. Tınçtık yolu menen çeçilse jakşı olat ele janagıday okuyalar bolup atat. Oşon üçün biz bütkül elibizdin duhun götörüşü üçün bütkül elibizdi münkürötpey tınçtıkta tuğra çeçilişine biz öbölge bolalı dedik. Mınakey ırçılar geldi, mugalimder geldi, ataktuu el artistleri geldi. Oşon üçün bizdin oyubuz ele kança jıldardan beri koşuna jaşap kelgen bizdin eki elibizdi çavıştırbay tuğra çeçeli degen oydu aytar elek. Tınçtık bolsun, jamandık bol bolsun, jalan jakşılıktı tileyli. Jakşılık yolu menen çeçilsin degen oydu aytar elem. Bardık kırgız elinin jürögü kayışıp turat. Себеби Алысты Баткен облусубузда бул жаткан окуя ар бир кыргыз атуунун жүрөгүнөн өтүп атат. Жолу Маматов бекеринен айткан эмес, кайсыл жерде эл кайгыдан мертинсе, дал ошол жер ата журтка айланат дейт. Анын сыңарындай бул жердеги ар бир келген адам ошол баткендиктер жалгыз эмес экендигин, биз дагы алыста болсок дагы өзүбүз жан дүйнөбүз менен алар менен бирге экенибизди тастыктоо, аларга бир шык берүү, алардын жалгыз эмес экенин сездирүү максатында чогулдук. Чындыгында эле кыргыздар ошол ар дайым ынтымакты, тынчтыкты сүйгөн эл. Эч качан баягы өзү катылган эмес, ар дайым тынчтыкты туу туткан, башка улуттун өкүлдөрүн дагы сыйлаган улут катары биз тарыхта белгилүүбүз. Ошондуктан жалпы кыргыз элин, жалпы Баткен элине мен сабыр тилеймин. Барыңыздар менен биз сиздер менен биз буйруса баардыгы жашыл жака өнүгөт. Башыл жака бурулат деп мен толук ишенем.